Ушул маселе көтөрүлгөнү, ККМ маселеси көтөрүлгөн, урматтуу Акылбек Сөнбекович. Эки жолу элдер чыгып, митингге чыгып, ошол Ак үйдүн астына да барган, өзүңүз чыгып, элди тосуп, жолугуп, ошол 2 жыл болду ушул ККМ деген эмен башталганначы. Ошол убакта да урматтуу Акылбек Сөнбекович, 2 жолу митинг чыкты, 2 жолу мамлекеттик комиссия түзүлдү, 2 жолу. Бир эле жол эмес. Сиз президентке да киргенде отчет бердиңиз болуш керек. Мен комиссияны түздүм. Базарлардын эмеси чечиле турган болду. ККМ боюнча маселе болбойт. Мен деген баарын ачыктайм, контрабанданын баарын ачыктайм, тинтем, минтем деп туруп, сиз президенттин астында сөз берип туруп, мындайча айтканда президентти алдап кетип атасыз. Же алдап кетип атасыз, же өзүңүз салык саясатын жакшы түшүнбөйсүз. Урматтуу Акылбек Сөнбекович, бул эмне кылганыңыз? Эмне үчүн ушул салык бул мамлекеттин баягы бюджетин түзө турган тармак экенин баарыбыз билебиз. Буга чейин салыктар төлөнчү эмес. Салыктар кимге төлөнчү? Ар ким крышабайт этчү, погончондорго төлөнчү, караларга төлөнчү. Эптеп бер жакка салык анча-мынча акча өкчөп койчу, ошо менен салык төлөнчү деле эмес. Туура сиз келдиңиз, ККМди киргизем дедиңиз. Биз баарыбыз ойлоп турбуз дем, бул баарын анализ кылып, тияктан дыкат изилдеп туруп анан ушул жыйынтыкка келди деп. 2 жолу комиссия түзүлдү, урматтуу Акылбек Сөнбекович. Мага ушуга эле жооп берип коюңузчу. Урматтуу Акылбек Сөнбекович, 2 жолу мамлекеттик комиссия түзүлдү. Ошонун жыйынтыгы эмне болду? Ушу болдубу? Ошонун жыйынтыгы ушу бүгүнкү күн болду, урматтуу Акылбек Сөнбекович. Бул күнгө жетиш үчүн кыргыз эли канча деген кыйынчылыктарды тартты, канча деген сыноолордон өттү. Урматтуу президентибиз эмне деген көрбөгөн күндүн көрдү ушул. Элдик бийликти орнотом, ушул акыйкат үчүн күрөшөм деп анан сиз ушунун баарын көрүп билип туруп эле кандай болуп калды биягы? Же ушул Кыргызстан боюнча бир салыкты түшүнгөн, салыктын саясатын билген бир мындай дасыккан адис табылбай калдыбы сизге? Менин эч жерим жым-жым болбойт. Эч жерим жым-жым, туура мен Акылбектен умный эмесмин, Акылбектен акылдуу эмесмин. Бирок Акылбек Сөнбекович, эми бетиңиз ачылып калбадыбы, жүзүңүз ачылып калбадыбы? Сиз жүргүзгөн саясат салык маселеси гана жөнүндө болуп атат. Мен сиздин башка иштериңизге эчтеке деп айта албайм. Мен көрүп атам иштегениңизди, баарысында мындай калыс жакшы жагыңыз да бар, ийгиликтер да бар. Мына кече эле жана кореецтердин маалы кестер боюнча, чакан кестер боюнча келген кореец инвесторлордун жумушун жакшынакай кылып, өзүңүз аралашып бүт баарын бүтүрүп бердиңиз. Мен билем ал иштериңизди, кандай аралаштыңыз, кандай кишилер менен иштештиңиз. Ошондой токтомдорду, керектүү токтомдордун баарын чыгарып бердиңиз. Мен бир эле случайын айтып атам. Башкачы? Башка биягы эмне болду? Эң основной салык болчу да, урматтуу Акылбек Сөнбекович. Жөн эле мен элдин астында, президенттин астында, депутаттардын астында сөз берип алдым, эми ошол сөзүмө турушум керек. Урматтуу Москва шаарында эмгектенип үй бүлө багып жаткан мекенештер, сиздер үчүн 12 жылдан бери таза документ жасап келе жаткан Али Байкени сунуштайм. Документтердин бардык түрүн ишенимдүү түрдө жасап беришет. ННН, СНИЛС, медкнижка, справка, перевод паспорт, ДМС, ОМС, детский полис, медкарта, трудовой договор, проверка регистрация, проверка запрет, проверка черный список. Эгерде срогу бүтүп калса, базадан чыгып кетсе, Сахаровага барган эмес болсо, 3 айга продление кылып беребиз. Bir ayda bir bazaсын текшерип беришет, базадан чыгып кетсе кайрадан киргизип беребиз. Байланыш номер +7929 541 02 05 номерине кайрылсаңыздар болот. Али Байке жооп берет. Жөн эле монда тупа эле кеткен турбайбы? Биягычы жөн эле тупа болуп калыптыр да, жөн эле көздү жумуп туруп эле ушундай кылыш керек. Же бул мындай кылышта сиз эмнеге таяндыңыз? Ошону айтсаңыз. Мына экинчи суроо сизгечи, мына мен биринчи суроомо жооп бериңиз. 2 жолу мамлекеттик комиссия түзүлдү. Эмне жыйынтык болду? Ошону биз ойлоп турубуз да. Баягыдай элдик бийлик орноту, элдин үнүн угат, эл менен макулдашат. Ар бир Кыргызстандын жананын үнүн угуп, кулак салып, анан туура жыйынтык чыгарып, анан баягы мындай өзгөртүүлөрдү киргизди десек, нөл турбайбы, эчтеке жок турбайбы? Бул эмне жөнүндө кабар берет? Эмне жөнүндө кабар берет? Сиздин саясат, салык саясатыңыз деген такыр туура эмес кеткен. Туура эмес болгон. Кеңешпей туруп, өзүңүздүн эле бир кучка менен кеңештиңер, ушундай кылат дедиңер. Президент менен камча Кыдыршаевичти көндүрдүңөр. Болду, ошо менен кетти силердики.
Цифраларды көргөстүңөр, мына мояктан налог төленбейт, минтпейт, тигинтпейт. Бияктан эчтеке жок. Мына мен монун баарын жыйнайм да 500 миллиардка чыгарам деп сөз берип алып анан жанагынча карапайым эл жөн чырылдабайт да. Жанагынча карапайым эл жөн чырылдабайт, урматтуу Акылбек Үсөнбекович. Мына ушул эки суроого жооп бериңизчи. Ошол мамлекеттик комиссия түзүлдү. Ошол жака ишкерлерден да кирди. Ишкерлерден кирди ошол жакачы. Ошондо кандай алардын үнү угулбай калды? Кандай алардын немеси угулбай калды? Же мындай бир этап менен акырындыктан менен ишке ашырсаңыз жакшы болбойт беле, урматтуу Акылбек Үсөнбекович? Аз тууну кое туралы, бир туугандар. Тууну кое туралы. Ал тууну мен колдойм. Тууну өзгөртүш керек. Жаңы доордун символу алчы. Эски доор бүттү, туугандар. Азыр жаңы доор, жаңы жолго түшүп, мамлекет бул бир эле ички саясат менен жашабайт да. Биз тышкы мамлекеттерге да сигнал берип атабыз. Баягы күн карама, бирөөнүн көзүн карап, бирөөнүн колун карап жашаган мамлекеттин доору бүттү. Азыр Кыргызстан деген жылдан жылга күчтөнүп, Садыр Нуркожоевич улуу Кыргыз мамлекетин курай турган жолго түштүк деген маанини берет бул, бир туугандар. Бүгүнкү кеп туу боюнча эмес. Бүгүнкү кеп Акылбек Үсөнбековичтин сабатсыздыгы боюнча болуп атат. Урматтуу Акылбек Үсөнбекович, сиз президентти подставить эттиңиз да. Президентти подставить эттиңиз. Сиз президентке айттыңыз, көндүрдүңүз. Мен биягын кыйратам, мен биягын жалпайтам, мен баягы биягын жым-жым кылам дедиңиз. Мен билем сиздин сиз аябай тилдүү. Ассаламу алейкум, Кыргыз элим. Аты жөнүм Алимов Дастанбек, 1999 төрөлгөнмүн. Тикостения ломкост оорусу менен төрөлгөнмүн. Анан азыркы учурда сколиоз менде 4-степенге келип калды. Дем алышым кыйындап, ички органдарым кысып, санчкылап, грудной клетка уже көрүп атасыңар, ушул жерге чейин көтөрүлүп кетти. Арткы жагым видеодо көрсөтөбүз. Азыр ошого кичине мага акча керек болуп атат. Чет өлкөгө барганга Индия, Турцияларда 45 миң, 50 миң деп атат сумманы. Азыр Египетте мен көрүп атам, Германия, Египет жакшы болуп атат экен. Ошол жактардан мен клиникаларды онлайн издедим. Ал жактарды сүйлөшүп көрбөдүм, бирок отзывдарын көрдүм. Алар кымбатыраак айтып калышы ыктымал. Ошондуктан мага кичине жардам берип коюшуңарды суранам, Кыргыз элим. Силердин 100 сомуңар менин өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн да. Силердин 1 литр бензиниңер же магазинден алып иче турган суусундугуңардын акчасы бир эле мени өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн. Аллах Таалам үчүн жардам берип коесуңар деп суранам. Банк номерим 51 менен 191430 деп Дастанбек А деп чыгат. Сбербанк карталар видеонун астында жазылган болот. Сбербанк картамдагы жазсаңыздар Дастанбек А деп чыгат. Жөн эле акты кара деп далилдеп мындай эметип эле кое турган киши урматтуу Акылбек Үсөнбекович. Сиздин командаңыз салык боюнча экономика министрлиги, жанагы министрлик, жанагы салык министрлиги ошончо салыкчы жүрөт. Булар деген айта албайт экен да. Мен билбедим, мен сураштырбадым. Булар деген кирип же министрине эчтеке деп айта албайт экен, же тиги Акылбек Үсөнбековичке эчтеке деп айта алышпайт экен да, коркот экен булар. Булар эптеп эле ошол жакта күн өтсө эле болду, ошол жердечи, министрликте. Ушуга жооп бериңиз, Акылбек Үсөнбекович. Эмне үчүн тет жактан элдин баары көтөрүлүп атат? Элдин баары козголуп атат. Эмнеге? Анын бир жөнү себеби бар да. Аны да баарын эл душманы кылган атасызбы? Булар деген анык, мына эл душманы сиз болуп отурасыз ушул күндө. Азыр деген ситуация мамлекетибиз кандай бурулушта турат? Кандай босогодон аттап, кандай ашууларды ашып атат? Ал үчүн Садыр Нуркожоевич эмне деген күн түн деген мээнет кетип атат аны үчүн. Эми азыр мына Акылбек Үсөнбекович, дүйнөнү көрүп атасыз, дүйнөдө кандай болуп атат, кандай глобалдык саясаттар болуп атат, кандай мамлекеттер тирешип атат. Биздин мамлекетке, Кыргызстанга жакшы көз менен караган мамлекеттер. Таякта темир жол салынган, гез салынган, ушуну көрө албай көз кашайгандар да толтура эмес. Толтура да. Мамлекеттин ичинде ушул эмне деген коррупционный схемалар, эмне деген мамлекеттин канын ичип жүргөн канычкы кишилердин бет ачылып атат. Алардын кандай ою бар экен? Ушундан колдонуп, үчүнчү күчтөр колдонуп,
элди дүрбөтүп дагы дүрбөлөңгө чыгарат деп анан ар бирине барып түшүндүрүп жетишпей да каласыз го дейм ага. Ушул суроолорго жооп бериңиз Акылбек Сөнбекович. Комиссия түзүлгөн, бул бир эле нерседен кабар билет, сиздин сабатсыздыгыңыз жөнүндө. Ошо, бир туугандар, менин бүгүнкү кайрылым Акылбек Сөнбековичка. Мен эми бул боюнча Дастан Кадыров деген өзүңүздүн шакиртиңиз бар. Салык инспекциясында иштеп кеткен өмүр бою. Ошол киши менен, ошол Дастан Кадыров менен жолукканда ушул сөз болду беле? Мен Дастан байкенин айтканына ишенем. Мен айткам дейт, бул акыры монун баары бүт базарлардын баары көтөрүлөт. ККМ деген жакшылык алып барбайт деп мен айткам, муну башкача кылыш керек, башкача жолу менен кылыш керек. Мунун башка жолу бар, ошол жол менен кетели, минтели деген сунушту укпай койгонсуз сиз. Укпай койгонсуз. Текебер болуп кеткенсиз, текебер болду беле. Бүттү, мен президенттен добро алдым. Мен президенттин астында убаданы алдым, милдеттеме алдым, болду, мен ошону ишке ашырам. Ага, короче, баарыңар бар, силердин акылыңа сен кимсиң? Сен бир кирпич койгон кладчик бар, оокатыңар чүкөңөрдү алыс ойногула деп койгонсуз. Ошон үчүн урматтуу Акылбек Сөнбекович, ошол Дастан Кадыров деген өзүңүз өстүргөн бала бар, билесиз, тез аранын ичинде ушул маселени чечип, тетякты элди тынчытыңыз. Элди тынчытып, салык саясатын туура алып барыңыз. Туура, мезгилдин талабына ылайык, оңай ситуацияны байкап туруп, ошого ылайык алып барыңыз. Сиз ойлобоңуз, Кыргызстанда ушул мен эле экономист, мен эле финансист экем, мен кетсем Кыргызстан күн өтпөй калат депчи. Кудайга шүгүр, Кыргыз элинин учу куур эмес. Мына Дастан Кадыровду эмне үчүн жаныңызга алып келген жоксуз? Ошол үчүнчү суроом. Ушул мен 3 суроома жооп бериңизчи. Сиз билесиз да, ал салык саясаты боюнча эң дасыткан кыйын адис экенин билесиз да, туурабы? Өзүңүз өстүргөнсүз, өзүңүз чоңойтконсуз, өзүңүздүн кол алдыңызда, өзүңүздүн көз алдыңызда чоңойгон бала. Ошол Акылбек Сөнбекович, мен сизге айтарым, жанагы салык инспекцияңыз дагы, Министерство экономикаңыз дагы, сиз дагы салык жөнүндө такыр түшүнүңөр жок экен. Билбейт экенсиңер саясатты. Салык саясатын билбейт экенсиңер. Биз силерге бул бүттү, бул иштеп атат, Кудайга шүгүр, кой иштесин, тийишпегиле деп корголосо такыр эле мындай эметип кеттиңиз го Акылбек Сөнбекович. Мындай саясат болбойт. Кыргыз элинин тагдыры сизге оюнчук эмес. Биз сизге подопытный кролик эмеспиз. Улам бир экспериментти жүргүзүп, мындай кылып көрөйүнчү, тигиндей кылып көрөйүнчү дегидей. Мени эмнеге камайсыңар? Мен сени ызытап суроолорго жооп берип коелум, бир сыйра эмне деген суроолор берилиптир. Калп эле мындай эме кылбагыла. Бул саясат эмеге жакшылыкка алып барбайт, урматтуу Акылбек Сөнбекович. Могул туура эмес саясатыңызчы. Жаңылдыңыз сиз, моюнга алыңыз. Жаңылдыңыз, өтө чоң жаңылдыңыз. Жаңылганда дагычы. Ушундай ашууну ашып баратканда биз ишендик да, мына башын жеген деп атат. Акылбек Сөнбекович мындай президентти көрдү, президенттин иштеп атканын, президенттин жүргүзүп аткан саясатын көрдү, адам өзгөрүлдү го. Балким мындай өзгөрүүлүк жакшы эмеде деле жүрдү, просто ниеттечип. Просто ушул жерден чоң эме болду да, ошибка болду да, чоң упущение болду. Ошол бир туугандар, мен бүгүнкү айта турган сөзүм ошол. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушуга окшогон мындай эмелер, каталар кечирилбейт. Кыргыз эли аябай нааразы. Мен деле мунун бүгүн мен көрүп туруп Дастан байкеге чалдым. Дастан байке эмне болду десем, бакай, мен сага 2 жыл мурун эле айткам деди. Чынында мага айткан, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Жана Дастан Кадыров деген балачы мага айткан, бакай, бул нерсе бунтка алып келет. Бул нерсе көтөрүлүшкө алып келет. Бул нерсе деген жакшылыкка алып барбайт. Мунун артынан деген
Ошол нерседен Казакстан, тети Грузиялар бүт барып тең эле баш тарткан турбайбы? Эмне деп эле Россия деле баш тартыптыр ошолордончу. Ошол Акылбек Үсөнбекович, ошол 3 суроомо жооп бериңиз. Мен сизге 3 суроо узаттым. Мен сизден жооп күтөм. Жооп бербесеңиз, анда чемоданды түйүп туруп эле кабинетти жаап коюп, болду менден кетти кыргыз элим деп туруп эле чыгып кетиңиз өзүңүз эле. Өзүңүз эле отставкага кетиңиз, алдыгы тетиги сабатсыз Минэкономика салыкты этчити алып туруп кабинетиңизден чыгып кетиңиз. Биз андай улуу кыргыз мамлекетин курай турган кишилерге жолтоо болуп атасыз сиз. Жолтоо болуп атасыз, түшүнүп атасызбы? Биз баарыбыз мындай жүрөгүбүз тынчып, эми өктөп калдык эле. Бул эмне деген шумдук? Бул эмне деген бузукулук? Бул эмне деген подстава? Подстава кылдыңыз сиз президентти. Эмне деген саясат бул? Кетиңиз отставкага. Кетиңиз, өзүңүз мындай. Кой, болбой калды, жаңылыптырмын. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, балким сизди да бирөөлөр ишендирип алдап койду. Бирок мындай салык саясатында мындай эме кетирбеш керек болчу да. Эмне үчүн Дастан Кадыровду алып келген жоксуз? Ошондо эле айтыңызчы мага. Эмне үчүн ушу Дастан Кадыровдай салыкты түшүнгөн киши жокко да Кыргызстанда? 2 жыл мурун айткан, Бакаев бул деген жакшылык менен кой Дастан байке. Бул деле мен талашканмандачы сиздин таламды. Сизге өзүңүз менен сүйлөшкөндө да айткан турбайбы? Бул болбойт, мындай жол менен болбойт, мындай жол менен эмес, башкача жол менен кылыш керек деп сизге сунушун айткан турбайбы? Сиз аны да укпай койдуңуз да. Кеп жебеген кежирсиз да сиз дегенчи. Кеп жебеген, сөз укпаган. Өзүңүздү аябай акылдуу, аябай мындай башыңыз чоң, мээңиз көп. Эми өзүңүздү аябай эме ойлойсуз да. Мен сизди эми ушул эмеде өзгөрүлдү болуш керек. Кудай таала мен ушул кишиге бир шанс берди. Садыр Нуркожоевичтин монда каражанын карч уруп иштеп атканын көрүп атат. Ошондон таалим алды болуш керек деп ойлогом. Ишенгем мен сизге. Ошол бир туугандар, Акылбек Үсөнбекович, отставкага кетиңиз. Отставкага кетиңиз. Биз мындай иш болбойт. Базар деген оюнчук эмес да. Базарда канча деген базарларда оокатын карапайым чортоман эл тырмышып оокатын кылып жүрүшөт. Сиз ой мен айлыктарды көтөрүп койдум, кыйратып койдум дебеңиз. Элде нааразычылык көп. Именно сизге бүт балдардын баары айтчу, мага мекенчилердин көбү айтчу. Бакай байке, бул деген Акылбек деген аң эле түртүп баратат дегенде, кой кантип эле аңга түртсүн, ар жакта деле карап атат бул кишини. Көрсө, атайлап кылдыңызбы же билбей кылып алдыңызбы, мен аны айта албайм Акылбек Үсөнбекович. Бирок бул кылганыңыз сиздин мунуңуз жөн калбаш керек. Сиздин отставкаңыз менен бүтүш керек. Мындайлар жазаланыш керек. Катуу жазаланыш керек. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мындайларды жазалаш керек. Мамлекеттин саясатын, целый салык саясатын подвать эткен үчүн кылмыш ишин козгош керек. Мындайларга элди дүрбөлөңгө салган үчүн, элди будага иштеткен үчүн, өз кызматтык милдетин аткара албаган үчүн салык министрлигин, экономика министрлигин баарын жоопко тартыш керек. Мыйзам чегинде. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, косяктын баары Садыр менен Камчыда эмес. Ар ким өз эмесин туура, эң жогорку деңгээлде аткарып атат. Кудайга шүгүр, биздин жүрөгүбүз Камчыбек Кыдыршаевич менен Садыр Нуркожоевич боюнча эч күмөн жок кыргыз элинде. Ал боюнча биздин санабыз тынч. Мынага окшогондор кашайтып кетип атпайбы? Мынага окшогон салыкты түшүнбөгөн ошондой кишини кандай сиз министрликке алып келесиз? Ошондой салыкты түшүнбөгөн кишиге эмне үчүн Дастан Кадыровду алып келген жоксуз? Ушул 3-үнчү суроомо жооп бериңизчи. Менден кыйын болуп кетет дедиңиз да? Менден кыйын болуп кетет, менден күчтүү болуп кетет, мунун сөзүн угуп кетет. Бул өкмөттө кыйын болуп. Дастан байке айткан, сиздин деген мурунку иштешкенде, экөөң чогуу иштешкенде сиздин жанагындай далай фантазияларыңызга бул деген монда абрубайт эткен Дастан Кадыров деген. Туурабы? Ошон үчүн муну билесиз да, мунун деңгээлин билесиз. Дастан Кадыров ким, сиз ким экенин билесиз. Бул керек болсо сизден күчтүү финансист, сизден күчтүү экономист, сизден күчтүү
саясатын түшүнгөн бала. Эмне үчүн жолаткан жоксуз? Баягы ичи тарылыкта. Значит, сиздин башында эле ниетиңиз жакшы болгон эмес да. Кыргыз элине болгон, Садыр Нуркожоевичке болгон башында ниетиңиз жакшы болгон эмес. Сиз ниетиңиз таза, кыргыз элине дилиңиз ак болсо, кокуй коюп ушу Дастанды алып келейин жаныма. Дастанды жаныман чыгарбайын. Дастан менен кеңешейин. Дастан менен акылдашайын деп ушул ишти кылбайт береңиз. Мына сиздин кара ниетиңиздин жүзү ачылып отурат. Мен Дастан байке менен да канча талаш тартышкам сиз үчүн. Бүгүн эмне кылды урмат помощниңизди? Родойдон талады го ит талагандай. Ошол мекендештер. Бүгүнкү эфир ошол Акылбек Үсөнбекович. Биз сизге чын ниетибизден, таза эмебизден ишенгенбиз, бирок тилекке каршы ишеничти актаган жоксуз. Эми күтүп отура бербейчи мындай, күтүп отура бербей. Биякта командировканы кыскартып туруп, биякта иштин баарын жыйынтыктап, мындай кеткенге дайынданыш керек, кеткенге дайынданыш керек. Тияктын баарын жыйынтыктап, тияк бияңызды реттеп, жакшынакай кылып туруп, Садыр Нуркожоевичтен кыргыз элинен кечирим сураңыз да акырын жылып кетиңиз. Биз сиздей эмелер менен иштеше албайбыз. Ассаламу алейкум кыргыз элим. Аты жөнүм Алимов Дастанбек, 1999 жылы төрөлгөнмүн. Тыкостение ломкустук оорусу менен төрөлгөнмүн. Анан азыркы учурда сколиоз менде 4-степенге келип калды. Дем алышым кыйындап, ички органдарым кысып, санчкылап, грудной клетка уже көрүп атасыңар, ушул жерге чейин көтөрүлүп кетти. Арткы жагым видеодо көрсөтөбүз. Азыр ошого кичине мага акча керек болуп атат. Чет өлкөгө барганга Индия, Турцияларда 45 миң, 50 миң деп атат сумманы. Азыр Египетте мен көрүп атам, Германия, Египет жакшы болуп атат экен. Ошол жактардан мен клиникаларды онлайн издедим. Ал жактарды сүйлөшүп көрбөдүм, бирок отзывдарын көрдүм. Алар кымбатыраак айтып калышы ыктымал. Ошондуктан мен мага кичине жардам берип коюшуңарды суранам кыргыз элим. Силердин 100 сомуңар менин өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн да. Силердин 1 литр бензиниңер же магазинден алып иче турган суусундугуңардын акчасы бир эле мени өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн. Аллах таалам үчүн жардам берип коесуңар деп суранам. Банк номерим 51 менен 191430 деп Дастанбек А деп чыгат. Сбербанк карталар видеонун астында жазылган болот. Сбербанк картамдагы жазсаңыздар Дастанбек А деп чыгат. Подвать еттиңиз, уят кылдыңыз. Туура эмес кылдыңыз. Булар деген эмне деген гана күндөрдү көргөн жок. Кыргыз эли, анын ичинде урматтуу президентибиз Ажоос эмне деген гана күндөрдү көргөн жок. Анан булай биягында сизге бир экспериментальный лаборатория бул. Кыргыз элине монда ККМди киргизип көрөйүн, ККМ менен кыйнап көрөйүн, ККМ менен монтип көрөйүн деп. Биз эмне кыргыз эли сизге лабораторияда мына проверкага куюп текшере турган бир биздин деген тагдырыбыз бар, биз деген адамбыз, биздин бир туугандарыбыз бар. Кыргыз эли бар, базарда оокат кылгандар бар. Мен кладка коюп кирпич койсом дагы бул мамлекеттин негизги таяна турган орто жана чакан бизнес болот. Орто жана чакан бизнести колдош керек. Сиз аларды кайра ККМ менен талкалап атасыз. Алдагансыз сиз. Садыр Нуркожоевичти алдагансыз. Акырын чемоданыңызды түйүңүз дагы ушу менен отставкага кетиңиз. Отставкага кетип өз ыктыярыңыз менен тапшырып кетсеңиз да абийирдүү болот. Кичине абийириңиз жабылат. Ошол кыргыз элим. Менден кетсе кечирип коюңуздар, кичине ашыгыраак сүйлөп алсам. Ким эмне мырза Абсамат уулу эмне мен менен сүйлөшө албай жатасың дейт. Эмнен сүйлөшө албай атам? Акылбектен кечирим сурабайм мен. Ошол да. Ошол мындай
толком деле эме суроолор жок экен. Ошол менен эфирди жыйынтыктайлы биз туугандар. Ошол менен кайрылуу. Анан жөн эле Facebook'ta ачсамчы жөн эле тиякта көтөрүлгөн элди мындай эл душманы кылып атышат. Булар жөн эле артында үчүнчү эл эметсе жөн эметпейт. Урматтуу Садыр Нуркожоевич. Ушул Акылбек Үсөнбековичтин туура эмес саясатынан ушундай болуп атат. Кетсин Акылбек Үсөнбекович. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, кетириңиз муну. Сизден сураныч. Еще кеч эмес. Дагы оңдоп түздөп кетсе болот ар жагын. Эки жолу комиссия түздү. Эки жолу ушул. Кой макул эми биринчини ичтарды кылып жолотпогон кийинкиди алып келбейсизби? Кийинкиди алып кел, айланайын дастан кел жаныма отурчу. Мына мен сизге айтып коеюн, Акылбек Үсөнбекович. Бая мыйзамды ким жазып берди сизге? Мен сөзүмдө куру болбош үчүн. Кара суу, дордой эмелер боюнча бир мыйзам жазылды го. Ошону ким жазып берди? Дастан Кадыров жазып бердиби? Ошол кишинин мээси жетти да ушуга, туурабы? Аны да өзүңүзгө ыйгарып алдыңызбы? Бул мыйзамды мен жазгам, мен автормун деп. Ошол кыргыз элим. Ооба, тазаланыш керек. Кереги жок бизге андай. Мына атайлап, балким атайлап жазып аткандыр. Атайлап жазалган диверсиядыр бул. Биякта темир жол салынганда, ГЭСтер курулганда, бүтүндөй дүйнө кыргыз элин, кыргыз мамлекетин Садыр Нуркожоевич бир жумада 6-дан 7 мамлекетти кыдырып атат. Кичине мындай эмгекти баалаңыз да. Анан акырын цифраларды көргөзүп, цифралар менен манипуляция кылып атасыз. Цифралар менен манипуляция кылып атасыз. Бир тараптуу эле сүйлөп коюп атасыз. Ар дайым тигилер туура салык төлөнбөй келген, мен билем аны. Салык төлөнчү эмес, жалаң ошол кыргыз элим. Ушу менен эфирди жыйынтыкталы, эмне башка Мурзаны кошпойчу, эмне эле болуп атат бул? Так, кандай кошчу эле? Мурза Абсамат уулу дейт. Подсказка берип коюңуздар туугандар. Кошот эле. Жана жананын баарын көрүп алып, жөн эле ит атайын тутулат экен. Бул кандай эми ушундай? Мына туура Адилет Ахматов. Ажонун кашыктап чогулткан эмгегин Акылбек фляктап эмес. Жөн эле мондай эмени кулатып таштап атпайбы тиги. Цистернаны кулатып таштап атпайбы, мондай эле түртүп салып атат ары эле. Жок, туугандар, туу боюнча айттым мен жогоруда. Ошол эле ойдомун мен.